Бул жерде компьютерга деле жазса болот, бирок кол тамга менен жазганда бунун күчү абдан күчтүү болот. Ар бир кесипти аркалоодо анын маңызынын жыйынтыгы ак эмгек, талбаган аракет, билимдүүлүктүн билгичтиги талап кылынат эмеспи? Ал эми мугалимдер жөнүндө айта турган болсок, тоодой түйшүктүү эмгегине күбө боло алабыз. Биздин бүгүнкү долбоорубуздун каарманы болгон 3 кесипти бирдей аркалап, 3 баланы татыктуу тарбиялаган, бир сөзү менен айтканда үлгүлүү айымдардын катарын толуктап, убакытты туура пайдаланган учурдун активдүү биология мугалими Бактыгүл айым менен биргеликте бир күндүк эс алуу күнүнө күбө болуп келдик. Саламатсыздарбы, урматтуу Сокол медиа порталынын көрүүчүлөрү, менин дем алышым аттуу берүүбүз кайрадан уланууда. Бүгүн биз 3 кесипти бирдей алып кеткен жана ошондой эле учурда балдарына дагы өзгөчө көңүл бурган биолог мугалими Бактыгүл Салбек кызы менен маек курмакчыбыз. Анда эмесе биз менен бирге болуп туруңуздар. Саламатсызбы, Бактыгүл айым? Ошо сизге келгенибиздин себеби ошо эң биринчиден сизди мугалим катары тааныйт экенбиз жана өзүңүз тууралуу кыскача бизге тааныштыра кетсеңиз. Саламатчылык, кош келдиңиздер биздин ага өргөбүзгө. Мен өзүм эми өзүңүз айтып кеттиңиз, баягы мугалимдик кесипти аркалап, андан сырткары дагы өзүмдүн жумуштарым бар. Аны менен биргеликте эле баягы үй бүлөдө дем алыш күнүмдү кадимкидей эле кадимки аял заттары, кадимки үй кожойкеси катары эле баягы балдарыма жакшы тамак жасап берүү, ушундай эмеде өзүмдүн дем алыш күнүмдү өткөрөм. Ошону менен катары эле баягы эртеңки күндөгү сабакка даярданыш керек. Азыр эми онлайн обучение дагы бизге баягы жаңылыктарды алып келип атпайбы? Ошол себептен дагы баягы сабакка даярдануу дагы бизге баягы өмүр бою, мугалим бул өмүр бою окуйбузда, ошол сыяктуу эле биз эмнени балдарга түшүндүрүп беребиз, биз үйдөн дагы даярданабыз. Андан сырткары дагы проекттерлерим, жумуштарым менен алек болом. Баягы азыркы учурда медициналык колледжде билим берип жатам. Өзүм 31 жаштамын. Буюрса дагы да ийгиликтердин баары алдыда деп иштеп жаткан учурубуз. Ошо өзүбүздүн программабыздын алкагына ылайык эле ошо бир күндүк дем алыш күнүңүз кандай өткөрөсүз жана кандай туура өткөргөнгө аракет кыласыз, бизге көрсөтүп бербейсизби? Жана азыр эмне кылабыз эң алгач? Азыр мен баягы күнүмдүк эмеде биз туура тамактануу, өзүм биолог болгонума дагы байланыштуу, бизде туура тамактануу, баягы балдарыма көп куурулган нерселерди бербейм, бирок бир жумада бир жолу балдарымды эркелетип, баягы пирожки жасап берип, дандуу тамактарды жасап бергенге аракет кылам. Ошол азыр биз ашканага барып пирожки жасайын деп атам эле. Ошол менен таанышыңыздар. Анда эмесе биз да пирожки жасаган атабыз, мына Бактыгүл айым менен бирдикте. Айтыңызчы, ушу бул пирожкинин кандай пайдалуу жактары бар жана кантип жасоо ыкмасы кандай? Бүгүн силер келебиз дегениңерден анан балдарым ушул тамакты, ушул баягы эмени выпечканын түрүндө койсок болот. Аябай сүйүп жешет да, жакшы көрүп жешет. Ошол себептен мен картошка менен эле баягы күнүмдүк эле пирожкини жасоону чечкем да. Анан бул негизи эми бунун пайдасы, бунда картошка кошулат, пияз кошобуз, ошол эле камыр тамакка кирет да. Мен жогоруда айтып өттүм го, булар кандайдыр бир деңгээлде биз баягы туура тамактанууга басым кылабыз. Анан ошого байланыштуу баягы бул мындай курма тамактарды мен азыраак кылам да. Бирок бул адамдын организмине бул дагы керек. Биздин ар бир клеткаларыбызга углеводдор, белоктор, майлар дагы керек да. Ошол себептен бир жумада бир жолу, 2 жолу жеп турсак эчтеке болбойт да. Бул баягы таттуу, абдан бизге өзгөчө балдарга абдан эле жагымдуу тамак да. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, биз да өзүңүздөр көрүп тургандай Бактыгүл айымдын өзүнүн жеке иш бөлмөсүнө келдик. Бул жакта өзү каалагандай өзүнө ыңгайлуу кылып шарт түзүп алыптыр. Анда эмесе азыр чогуу таанышабыз. Эң биринчи эле сизге мындай суроо бергим келип турат. Эртең менен ушу дем алыш күндөрү саат канчада турасыз жана күнүңүздү кандай баштайсыз?
Биз баягы күнүмдүк баягы эс алуу күндөрүнөн бөлөк күндөрү деле эс алуу күнү деле мен ошол эртең менен 5-те турганды адат кылгам да. Ошол адаттар болгондо гана биз кандайдыр бир ийгиликтерди багындырганга болот. Себеп дегенде эрте турган адамга Кудай таалам деле айтат экен, рызкыны ушундай эрте берем депчи. Анан эртең менен туруп, 6-да туруп, өзүмдүн мотивацияларым бар, жана китептерим бар, ушул китептеримди окуйм, анан өзүмдүн сабагыма даярданам. Ушинтип мен иш күнүм, дем алуу күнүм дагы. Эми кээде өзүмдү эркелетип, бир баягы 9-10го чейин уктабайм, 8-9га чейин акыркы убактарда укташым мүмкүн, а бирок 5-те, 5:30-6 менен туруп кетем да. Анан баягы эртең менен китепти окуп, анан өзүм Кандай китепти окуйсуз, көрсөтүп берсеңиз? Мен азыр эми шыктандыруучу, азыркы учурда жаштардын баары эле шыктандыруучу китептерди окушат да. Ошолордун баягы катарын толуктап эле адабий китептерди окуйм, илимий китептерди окуйм, илимий журналдарды окуйм. Баягы илим жагынан да биз өзүбүздү өркүндөтүп турушубуз керек. Өзүм биолог болгондуктан күнүмдүк баягы туура тамактануу, өзүбүздүн гигиенабыз, ушунун баарын баягы дагы да кандай жаңылыктар болуп атат, ушунун баарын окуп, изучать этип турганга баягы аракет кылам да. Азыр мен «Магия утра» деген китепти окуп атам. Бул абдан эле биздин жашообузду бир 90 градус бурууга жардам берет да. Анан мындай дагы «Выйди из зоны комфорта, измени свою жизнь» деген да китеп бар. Ушуну дагы, бул Брайан Трейсинин китеби да. Эми булар да шыктандыруучу. Менин дагы бир проектим бар деп сиздерге айтпадымбы? Баягы окутуучулуктан бөлөк дагы өзүмдүн жеке проектим бар. Ал проектиде ушул өзүмдө болгон айымдардын баягы финансылык жактан болобу, деги эле бийиктиктерди ийгиликтүү айымга кантип айланыш керек, ошол сыяктуу, ошол өңүттө мен сабак берем да, онлайн обучение. Ал кээ бир күндөрү суранышат, баягы дем алыш күнүсүз эле өтүп бериңиздерчи, себеп дегенде аябай бул жерде психология да, терең психологияны эме кылабыз, психология боюнча да иштейбиз. Деги эле адам болуп калыптанышына көптөгөн факторлор таасир тийгизет да. Анан ошол өңүттө мен проектимди ушул бөлмөдөн ишке ашырып жатам. Ушу мугалимдерди биз эс албайт го деп ойлойбуз да. Анысындай ушу сиз деле ушу эртеңки күнгө даярдануу менен алек болсоңуз керек. Ошол эле учурда сизде бир эле кесип эмес, 3 кесипти аркалайт экенсиз. Анан үчөөнө кантип жетишесиз бир күндө? Баягы жакшы суроо болду. Бул жерден 3 жумуштан бөлөк дагы менин үй бүлөм бар. Үй бүлөгө дагы көңүл буруш керек, балдарга камкорлук кылыш керек. Ошонун баарын баягы бир күндө жетишкенге аракет кылабыз. Эми жетишпей калсак эртеси күнгө дагы жылдырганга туура келет, кийинки эс алуу күнгө. Анан бул жерден 3 кесибимде бул мугалимдик эң биринчи кесибим. Бул мен окутуучулук, анан баягы биолог мугалими болуп эмгектенем. Анан ушул жаатында дагы биологияда биолог катары дагы көптөгөн баягы изилдөөлөрдү ушундай дагы да окусамбы деген дагы максаттарым бар. Анан экинчи бир жана проектимде анда деген жаңы китептерди окуп турам, ушул сыяктуу китептерди окуп турам. Окуп ошолордо баягы психология. Бул жерде менин проектиме адамдар көбүнчөсүн бул проектиге 18 жаштан баштап 60 жашка чейинки айымдар катышып атат да. Бул айымдарга болгондо эле кандай айымдардын бүгүнкү күндөгү ролу абдан чоң экен да. Балага баягы туура тарбия бериш керек, ал дагы аялга жүктөлгөн. Андан сырткары кандайдыр бир деңгээлде материалдык жактан дагы баягы финансовый независимость деп коет, же болбосо баягы финансылык жактан өзү эме кылат да. Өзү бир акча табуу катары. Баарыбыз тең эле баягы билимди эмне үчүн алдык? Кандайдыр бир деңгээлде өзүбүзгө бир каражат табуу максатында. Ал эми биз айтпасак деле анын баары ачуу чындык да. Ошол багытта биз баягы мугалимдердин азыркы күндөгү баягы айлык маянасынын астыгынан ушундай баягы
ар кандай нерселерге биз эми налып отуруп алган жокпуз, баягы өкмөт качан бизге качан биздин айлыгыбызды көбөйтөт же болбосо бизге деген көбөйтпөй койду деп таарынып, же болбосо биз налып ушундай привычкаларды биз өзүбүздөн алганбыз да. Себеп дегенде антип отура берсек бизде ийгилик жаратууга мүмкүн болбой калат. Сиз ошо мамлекеттик кызматкер болуп, андан тышкары дагы жеке проектим бар деп айтып калдыңыз. Ошол проект кандай проект, же болбосо анын максаты кандай? Ошол жөнүндө айтып бербейсизби? Бул жерден эми бул жеке проекттин максаты бул айымдарга арналат. Мен жогоруда айтып өттүм го. Ошол баягы өзүн өзү жеңүүнү максаттарына айымдар көп учурда баягы үй бүлөгө байланып калып эле көптөгөн максаттарын ишке ашырбай калышат да. Ошол жаатында канткенде баягы формада болуш керек. Ошол комплексный обучение да, бул ошол 21 күнүн ичинде биз болгон привычкаларды, жакшы адаттарды калыптандырганга бир жардам берүүчү окуу да, онлайн окуу. Мен баягы Инстаграмдан, анан WhatsApp аркылуу онлайн обучать этем. Ал жерде эми баланы туура тарбиялоо, үй бүлөдөгү мамиле кандай болуш керек, деги эле бар максат коюуну үйрөнүү, аябай көптөгөн баягы жылыштар бар. Айымдар кайрада уюштуруңуздарчы, баягы жаңы жашоо 3 деп, ал проекттин аты жаңы жашоо деп аталат. Уже экинчиси аягына келди. Эми 3-үчүсүн дагы ушул 5 апрелден баштап улантабыз деп, баштайбыз деп, старт алат деп турабыз. Анда эмесе өзүңүздүн жеке кесибиңиз тууралуу айтып бербейсизби? Мен баягы биолог болгондон кийин биз ушул илим жаатында баягы илимий китептерди, илимий журналдарды окуйбуз, анан ушинтип даярданабыз деп атпайбызбы? Эртеңки күндө студенттерге эмне түшүндүрүп бериш керек? Бул жерде эми биз баягы биология абдан масштабный десек дагы жаңылышпайм, бул ушундай илим да, эң чоң илимдердин катарын толуктайт. Анан медицинаны дагы, агрономияны дагы, ветеринарияны дагы, көп тармактуу экология бүт баардыгын баягы түздөөчү фундаменти болуп эсептелинет да. Ал мен ушул биолог болуп калганыма өкүнбөймүн. Себеп дегенде биология бул жашоо тууралуу илим да. Бул жерде илимий китептерди, биологияны ушул изилдеп, баягы изилдейм деген кандай? Бул баягы бир ачылыштарды ачышкан жокпуз, бирок күндөн күнгө илимде ачылыштар ачылып турат да. Ошолорду күндөн күнгө жаңы эмелер менен баягы балдарга билим берүүгө аракет кылабыз да. Себеп дегенде бул илим күндөн күнгө жаңыланып, медицина дагы ушул күндөн күнгө жаңылануунун үстүндө да. Микробиология, вирусология, же болбосо баягы медгенетика деген кызыктуу тармактар бар биологияда. Ошол тармактар күндөн күнгө жаңырып, күндөн күнгө эменин үстүндө да, жаңыруунун үстүндө. Ошол тармактардан мен баягы өзүмө маалыматтарды алып, өзүмдү өстүрөм, ар дайым өстүрүп турам. Себеп дегенде өзүбүздү өстүрбөсөк, тилдерди үйрөнбөсөк, илимди бир жогорку деңгээлге жеткиргенге мүмкүн эмес да. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, мен бул иш бөлмөсүнөн чыгып жатып, Бактыгүл айымдын өзгөчө бир сырдуу нерсени көрүп калдым. Ал кандай нерсе десеңиздер, аффирмация. Бул жакта мен күчтүүмүн, мен өзүмө ишенем деген жана башка көптөгөн сөздөр жазылып экен. Жана ушунун канчалык деңгээлде өзүңүзгө пайдасы тиет, же болбосо канчалык пайызы аткарылды эле жашооңузда, жана муну канча күндө бир түзүп турасыз? Бул аффирмация бул биз жазып алышыбыз керек экен да. Бул жерде компьютерга деле жазса болот, бирок кол тамга менен жазганда бунун күчү абдан күчтүү болот экен да. Анан ушул биз ойлоп аткан баягы өзүбүзгө шыктандыруу максатында эмнеге жеткибиз келет, эмнелерди биз кандай айыммын, мен күчтүү лидермин деп ушундай жазылган. Бул жерде аффирмация бул илимде аффирмация деп айтылат. Динде дагы айтылат экен, бул зикир чалуу, же болбосо дуба кылуу. Анан кыргыздар бата берүү деп коет да. Батасын берип, ак бата берип, бата менен жер көгөрөт, жамгыр менен жер көгөрөт, бата менен эл көгөрөт деген кыргыздын улуу жакшы сөздөр бар. Ошол бунун күчү абдан күчтүү да. Эмнени каалап, эмнени биз абдан кааласак, ошол нерсе
бизде закон притяжения деген бар физикада, ошол иштейт дагы, биз ошол нерсенин баарын өзүбүзгө тартабыз. Аны эмесе биз ошо Бактыгүл айымдын жеке ишкерликтен тышкары дагы өзүнүн үй бүлөсү менен таанышууну туура көрдүк. Деги эле үй бүлөсү тууралуу азыр жакындан таанышабыз. Үй бүлөңүздөр тууралуу айтып бериңиздерчи. Учурда канча баланы тарбиялап жатасыздар жана эс алуу күндөрдү кандай өткөрөсүздөр? Саламатсыздарбы? Биз болсо Бактыгүл экөөбүз ушу 3 баланы ата энесибиз ушул 3 баланы өстүрүү менен алекпиз. Эртеден кечке чейин азыр үйдө отурат, карантин болуп көптөн бери. Анан балам болсо окуп баштады жакындан баштап. Дем алыш күндөрү болсо азыр күн жылып калды, парктарга алып барабыз, аракет кылабыз, парктарга алып барып, таза абага чыгарып, 2-3 күндө бир парктарга алып барып ойнотуп, ошол балдар менен алекпиз, жумушта иштейбиз. Эртерээк келгенге аракет кылабыз, балдар азыр үйдө болгондуктан. Улуу уулубуз Сыргак, бул 2-классында окуп атат. Анан айтымдыкта мектепке барайын деп быйыл мектеп босогосун аттаган турат. Эми бала тарбиялоодо өзүнчө бир кандайдыр түйшүктүү баягы эме да. Баланы жөн эле мен мугалим катары сиздерге да кайрылмакмын, себеп дегенде баланы мугалимдерге тарбиялайт деп шылтап койбошубуз керек. Себеп дегенде бул жерде ата эне дагы бала тарбиялоодо ата эненин биринчиден орду чоң. Ушундай эле дем алыш күндөрү жогоруда айткандай жакшы көргөн тамактарын жасап, ушул семьябыз менен шаардын четине чыгабыз. Кээде эми көптөгөн иш чараларга дагы барышыбыз мүмкүн. Ушундай жашоо өткөрүп жаткан кезибиз. Мындан сырткары биз дем алыш күндөрү күнүгө эле, жеке эле дем алыш күндөрү эмес, күнүгө эле биз эртең менен тургандан баягы велотренажер менен да машыгабыз. Мына бул эмени карантинде бул эме келди. Себеп дегенде баягы үйдө отуруп калдык, анан көп эле баягы жаштар сыңары эле биз дагы үйдөн машыгууну чечтик. Жолдошум экөөбүз, анан балдарыбыз бул жерде 10-15 мүнөт ар бирибиз 10-15-20 мүнөт, жарым саатка чейин машыгып турабыз. Баягы күнүбүздү, эртең мененки күнүбүздү бир жакшы маанайда өткөрүүгө, анан денебизге кан жүгүртүүгө жардам берет. Деги эле үй бүлө мүчөлөрүнүн баары тең ушинтип машыгып күнүбүздү баштайбыз. Келгиле балдарым, пирожки жегиле. Gel. Пирожки жегиле. Пирожки жегиле. Gel girmesin. Мам, дай телефон. Чындыгында эле сиздин пирожкилериңиз абдан даамдуу болуптур, колуңузга береке. Ал эми урматтуу көрүүчүлөр, биз ушундай ысык чайдын үстүндө Бактыгүл айымдын өзгөчө даамдуу пирожкилерин жеп отуруу менен көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Эскерте кетүүчү нерсе, эгерде сиздер дагы өзүңүздүн дем алыш күнүңүздөрдү кызыктуу өткөрсөңүздөр, анда сөзсүз түрдө бизге кайрылып коюңуздар. Себеп дегенде эмки биздин долбоорубуздун каарманы сиз болуп калышыңыздар толугу менен ыктымал. Анда эмесе жагымдуу маанайда бүгүнкү Сокол медиа порталы өзүнүн көрсөтүүсүн жыйынтыктайт. Саламатта туруңуздар.